Бүгүн кайсы число? 28. Бүгүн мынакей 28-нен 29-уна караган түн. Саат болсо 1:23. 1:24 мүнөт өттү. Аэропортко келсек, мынакей бүт аэропорт жабык, зал ожиданияда жок экен. Мына элдер бар, монтип эшикте турушат мынакей. Тамчын аэропорту. Регистрация саат 6:00-9:00 башталат экен. 9:00 ачабыз деп чыкты. 3:00 башталмак экен. Негизи өзү 3:00 башталмак экен. Анан 9:00 задержка болуп, задержка 9:00 ачылат деп атат регистрация. Анан элдер монтип эшикте турат, баары тоңуп күшүп. Кичинекей балдар, жаш балдар, кыздар да бар экен. Мынакей машинеси барлар машинелерде отурат. Машинеси көп, бияктан машиналары жок. Келишип сыртта монтип күтүп отурушат. Ушуларга да чара колдонуп, палат болсо да бир тийип койсо жакшы болот эле.